президент садыр жапаров бүгін төртүнчү декабрда қырғызстандықтарды манас эпосунун күнімен құттықтады. урматтуу мекендештер сиздерди улутубуздун улуу байлыгы жана дөөлөтү болгон манас эпосунун күнү менен чын дилимден куттуктайм тарыхына сыймыктанган ар бир эл өзүнүн адабий жана маданий мурастарын аздектеп аны даңазалоонун жүгүн көтөрөт ошол мурас ошол дөөлөт бара бара ошол элдин улуттук ураанына руханий эн тамгасына айланып дүйнөгө таанылат кыргыз элинин маңдайына бүткөн таалайына жаралган байыркы манас дастаны бүгүнкү күндө дал ошондой милдетти аркалап келет чынында эле ата бабалардын көчмөн цивилизациясы доорундагы гимни евразия мейкиндигинде жаңырып тұрған ыры болгон манас эпасы қырғыз элинин тарыхын каада салтын үрп адатын адеп ахлактык жүрүм тұрымын. жалпы рухани руханий жана социалдык турмушун чагылдырган эң баалуу энциклопедиялык булак көлөмү эле эмес көркөмдүгү да бүт адамзатты таң калтырган улуу эпосубуздун юнеско тарабынан дүйнөлүк маданий мұрастардың тизмесине қатталышы да деген жерден эмес элдик оозеки шығармалардың уникалды үлгісі саналған манас эпосуна бүгүнкү күнү дағы дүйнөлүк фольклор тағану илиминин қызығы артууда ал көптөгөн ұқымышты окумуштууларынын изилдөө объектисине айланып жалпы адамзаттық маданияттын қазынасына кірді мен улуу дастаныбызды муундан муунга өткөрүп сактап келген манасчыларыбызга аны жыйнап изилдеп жайылтууда акылын азык каруусун казык кылып мээнет тарткан изилдөөчүлөрүбүзгө башымды ийип таазим кылам ааламдашуу маалында улуу эпиопиябызды жаңы шартта иликтеп изилдеп чечмелеп элибиздин калың катмарына жеткирип андагы түбөлүктүү көөнөрбөс баалуулуктарды жаштарыбыздын аң сезимине сиңирүүбүз зарыл тамырына жана дилине ата бабаларынын демин каткан муун гана мекен ел жер үчүн күйө билип аны көздүн қарагендей сактоону ыйык парз деп билет Бұл улуу сезимди көкүрөгүнө уютуп алып жүрөт өлкө тарыхында биринчи жолу кыргыз мамлекеттик манас театрынын түптөлүшү мыкты саамалык болды. Бұл театр манас дастаны менен катар башка кенже эпостарды да айтуучулук өнөрдү сактоо жайылтуу жана даңазалоо милдетин аркалоого бел байлап отурат мындан сырткары эпостун негизинде көп сериялуу кинофильмдерди балдар үчүн анимациялык тасмаларды тартып манастын ыр кара сөз түрмөгүндөгү варианттарын түзүп аларды дүйнөнүн негизги тилдерине которуп таркатып пропагандалоону колго алуу зарыл илиада жана одиссея рамаяна жана махабхараата сыяктуу оозеки мурастардын керемет эстеликтериндей эле биздин манас дагы дүйнөнүн бардык илимий мекемелеринин окуу жайларынын китепканаларында турушу керек урматтуу кыргызстандыктар сиздерди дагы бир жолу улуу манас дастаныбыздын күнү менен куттуктап өлкөбүзгө өнүгүү мекенибизге тынчтык элибизге биримдик каалайм манас бабабыздын арбагы ыраазы болуп эркиндигибиздин туусу түбөлүк желбиресин